Урматтуу достор, баягы сиздер Багбандар биримдигинде берип аткан суроо боюнча как раз мынал жерде тигилиптир, улантыптыр. Сиздер айткан өрүккө кайнолууну, же болбосо черная слива, кара өрүктү ууласа болобу деген көп сурайсыздар. Ууласа болот экен мынакы. Көрүп турасыздар, мынакы кандай өскөн. Адам боюнан бийик. Мунун асты кадимки эле жеп жүргөн өрүк экен мынакы. Көрүнүп да турат, сиздерге да балким көрүнөт. Мына астында кадимки эле өрүк. А үстүндө болсо мынакы өскөн кайналы кара өрүк. Кургакчылыкка кандай болот чыдаш? Чыдаш жакшы. Бул мынакы кургакчылыкка өтө чыдамдуу. Өрүк билесиздер, кайракка өтө чыдамдуу болот. Ошол максатта өрүккө кара өрүктү улаган. Мынал жерде дагы бир кызыктыра турган нерсе сиздерге. Шабдалынын тамырына кайналы. Кайналы уланган мынакы. Шабдалынын тамыры өтө күчтүү болгондуктан мынакы көрүнүп эле турса керек сиздерге дагы. Жоондоп кеткен. Асты шабдалы тамыры. Үстү болсо мынакы жакындан көрсөтөйүн. Үстү кара өрүк. Бул тез мөмөгө кирет. Көп алат. Анан чоң-чоң болот экен. Ушундай болобу? Мына багбанды алдында турабыз. Багбан өзү айтып атат мынакы. Былтыр уланган, быйыл гүлдөп калышы мүмкүн мынакы. Жакындан көрсөтөйүн, мына бүчүрлөрү чыгып калган. Уже быйыл кадимкидей мөмөгө кирет. Бир жылдыкта булар өрүк, кайналы булар бир жылдыкта мөмө алат. Мына көрдүңүздөр. Ийгилик ишиңиздерге.